Ассаламу алейкум достор. Сиздер бүгүн Айым Кыргыз каналындасыздар. Бүгүнкү видеонун темасы Дома Ай деген генератор болмокчу. Бул Дома Айдын ссылкасы в описании болот. Ссылка в описании бассаңыздар, ошондой жака жөнөтөт сиздерди. Бул Discord аркылуу болот. Бардыгыңыздарда эле Discord болсо керек достор. Ошол Discord'уңуздарды иштетип, эме кыласыздар, Discord'ко ошол ссылканы эле бассаңыздар, ошо Discord'уңуздарга кирип барат. Дискордко киргенден кийин могул жерлерде каалагансыздар белгилейсиздер. Мен баарын белгиледим. Бул айырмасы жок. Мондай кылып, андан кийин далее басабыз. Далее баскандан кийин эгерде сиз 18 жаштан кичине болсоңуз, -18 басыңыздар. Эгерде чоң болсоңуздар, 18 плюс деңиздер. Сураныч. Андан кийингиси уже бул айырмасы жок. Андан кийинкиси бул Россияны тандадым, тил. Андан кийин уже завершитти басабыз. Завершитти баскандан кийин биз бул Discord'тогу каналга кошулабыз. Каналга кошулгандан кийин могу плюсту басабыз. Плюсту басып сервер жасайбыз. Биз өзүбүзгө бир какой-то сервер жасап, ошол серверге ошол Домайды көчүрүп алабыз да. Мындайча кошуп алабыз. Ошол менен иштейбиз. Так, мен азыр өзүмө сервер ачтым. Сервер ачкандан кийин биз кайра эле өзүбүздүн ошол эмеге киребиз. Домайга киребиз. Домайга кирип туруп, ылдыйраак түшкөндө, кичине ылдыйраак түшкөндө, ондой жерде эме бар. Мен Generate 1ды тандадым. Generate 1ды тандап туруп, ичине киргенден кийин могу жерде Dom.ai деп турат. Ошону тандайбыз. Ошону тандагансыздан кийин добавить приложение деп турат. Добавить приложение баскансыздан кийин выбрать сервер деп турат. Ошол жерден өзүңүздүн сервериңизди, кайсыл серверге жүктөгөнүңүздү басасыздар, анан активировать этесиздер. Болду. Ошол менен бул жерде мен адаммын дейсиңер. Андан кийин завершит. Болду. Перейти на сервер. Серверге киргенден кийин моундай кандай кыргызчасын точно билбейт, кыйшык сызыкча дейсизби, ошону басканыбызда уже ген деген бар. Ген деген бул генерейт жасоо, сүрөттөрдү генерация этет, изображение жасай турган. Могул жерде мен уже ChatGPT'нин жардамы менен орусчаны англисчеге которуп алдым. Ошол промпту жазабыз. Промпт жазгандан кийин Enter'ди басабыз. Enter'ди баскандан кийин могул жерде ушуну басып коебуз, соглашение деп коет. Ошол соглашение баскандан кийин уже генерация кетип атат, достор. Анан дагы сиздер ошол эле жерде ошол кыйшык сызыкчаны тандап туруп, бул жерде эме дегени бар. Так. Reel дегени бар. Бул Reel дегени, мисалы, сиздер анименин сүрөтүн же мультфильмден бир сүрөттү алып туруп, ошол жерге киргизсеңиздер, ошону реалдуу кылып берет. Мен мисалы бул жерге аниме Наруто деп жазам. Аниме Наруто деп жазып туруп, Нарутонун бир сүрөтүн компьютерге скачать этип алып, установка кылып, мындай айтканда көчүрүп алып, ошол сүрөттү кайрадан ошол Домайга жөнөтөбүз. Animation дегенди басканыбыздан кийин ошол сүрөттү эме кылабыз. Могул жерде мен азыр сохранить этип алайын. Анан дагы Домай бул бизге 100 гана кредит берет. 100 кредиттен кийин уже платный версиясын сатып алышыбыз керек. Так. Могул жерге киребиз, басабыз. Баскандан кийин жанагы сүрөтүбүздү таап, ошол сүрөтүбүздү ушул жака жайлайбыз. Так. Аны мына ошол сүрөттү тандагандан кийин басабыз. Баскандан кийин уже Enter'ди басып коебуз. Болду. Generate этет. Бул анимени, бул реалдуу жүздү эмеде жашоодо кандай болоорун көрсөтөт. Мынакей биздин генерация жасаганыбыз. Кот в сапогах деген черный шлем, анан самурайдын кылычы деп. Бирок бул жерде уже кызды көрсөтүп коюптур. Макул. Мен үчүнчүнү тандайм. Мага үчүнчү мындай айтканда көбүрөөк жагып атат. Черный кошка дагы. Могул жерде көрсөңүздөр, достор, V деген бар жана U деген бар. V деген бул верификация, U деген бул улучшать этебиз картинканы. Короче, U3 деп турат, U4 деп турат. Ошолорду тандап туруп, кайсысын жакса, U дегенди басасыздар. U1 биринчи сүрөт жакса U1, экинчи сүрөт жакса U2 деген. Мынакей достор, Нарутону уже бизге реалдуу кылып көрсөтүп берди. Мындайча айтканда кичине анча эмес, бирок бул видеодо сиздерге ушундай кылып эле көрсөтүүгө мүмкүнчүлүгүм бар. Анткени 100 эле токен бар. Башкаларында көрсөтүш керек. Анан дагы эгерде сиздерде эки аккаунтуңуздар болсо Discord'то, биринчи аккаунтуңуздар менен жасап туруп, уже токениңиз ада болсо, экинчи аккаунтуңуз менен кирип
токенди иштете берсеңиздер болот. Бул жерде animation деген бар. Animation деген тандайбыз. Animation деген тандагандан кийин могу жерде мен сүрөт коебуз. Сүрөттү анимация кылып берет. Мисалы мен могу жерде 3тү тандагам. Мына 3тү уже улучшать этип берди мага. Көрдүңөрбү? 3-үнчүнү кичине улучшать этип берди. Мен муну скачать этем. Сохранить как деп туруп, рабочий стол эле. Так. Деп туруп жазып сохранить этем, чтобы мага оңой болуш үчүн издеп табууга. Сохранить эткенден кийин ошол сүрөттү издеп таап туруп коебуз. Койгондон кийин бизде могу плюс деген турат. Ошол плюсту тандап туруп, могу 3-үнчүнү тандайм. Мен дагы жакшы түшүнбөйм, бирок могу 3-үнчүнү деп коем. Биринчини деген промпт деген. Ошону тандап туруп, ошол жерге мен азыр промпт жазам. Промпту жазып бүткөм мен уже. Ошол промптун жазамын. Генерация кетти уже. Муну анимация кылып берет эми. Генерация уже кетти. Андан кийин күтө турабыз. Эгерде видео жаккан болсо лайк басабыз достор, комментарий жазабыз, каналга подписаться эткенди унутпайбыз. Мынакей достор, көрдүңөр, мындайча айтканда GIF катары кылып берет. Ну, анимация деп коет, бирок бул как GIF катары кетет достор. Где-то 3 секундтук эле. Жана дагы бул жерде эң жакшы жери дагы видеону дагы жасап берет. Кичине ылдыйраак түшкөнүбүздө бизде видео деген турат. Кыйшык сызыкча, такта мындайча айтканда. Ошол жерге кирип туруп, кичине менде YouTube'дан алган бир видео бар болчу. Ошол видеону таап туруп, ошол жерге коюп, промптко эме жапчы, промптум уже готовый. Ошол промпту штекин алабыз дагы. Промптко жазабыз. Тынк коюп туруп, кетти дейбиз. Enter'ди басабыз. Уже регистрация. Анан дагы могул жерде достор, Real to my prompt деген бар. Real to my prompt дегенди баса турган болсоңуздар достор, бул сиздердин промптуңуздарга карап жасайт, бирок ал жерди басканыңыздардан кийин бул вообще кызыктай эле кылып жасап коет. Ошон үчүн бул эмени басууга баспай койсоңуздар дагы жакшы болот деген ойдомун. Биринчисин тандасак, Real to деген биринчи меникиде турганда, ошону тандай турган болсоңуздар достор, бул кичине болсо дагы өзүнүн эмесин кармайт дагы, ошону менен жасайт. Эгерде Real to my prompt деген баса турган болсоңуздар, бул сиздердин промптуңуздар менен гана иштеп калат да. Ошондой. Так, давайте тагын бир жолу эме кылалы. Так, кызыкча видео. Мен азыр my prompt деген менен жасап баштадым. Экинчиси жөн эле эме менен жасайбыз. Так, enter. Кичине ооруп калганым үчүн, кичине мурундар агып дегендей кыйнап атат. Старт басабыз. Так. Менде уже 100 токеним ада болуптур достор. Мен азыр экинчи аккаунтума өтөйүн. Ошол аккаунтта мен бул нейросетти колдонуп жүргөм, бирок ошондой болсо да ошол жерде токеним аз кичине калган. Бул жеринде биз жөн эле жасап туруп, пожалуйста, мен видео коюу несине чыгарып коюпмун, промптун жазып алып, видеону таап коебуз. Койгондон кийин уже enter'ди басабыз достор. Кичине интернет дагы кыйнап атат, компьютер дагы катып, кичине болсо дагы эме болуп атат. Мындай enter'ди басканыбыздан кийин 10 мүнөттүк кылабыз. Ага тийбейбиз достор. Биринчиси менен гана иштейбиз. Стартты басабыз. Стартты басканыбыздан кийин генерация кетти достор. Генерация калып атат. Генерация бүттү достор. Мен где-то 15 минуттай күттүм. Мынакей достор, карагыла. Бул анимация мындайча айтканда мультик катары түзүптүр достор. Мына
көрсөңүз. Мынакей бул оригиналы. Оригинал видеосу бул. Бул эмесе, муну мен азыр скачать этип аламын. Жана скачать этип алып туруп силерге көрсөтө кетемин. Кайсыл жерден алганымды. Так, ойбай. Так, кайында калды? Азыр моундай кылып туруп бир жагынан тагы бир жолу скачать этебиз. Скачать этип атам. Достор, эгерде видео жакса, лайк, комментарий өз оюңуздарды жаза кетиңиздер. Дагы мынага окшогон видеолор көптөгөн болот. Могул жерден эле тандап туруп, давайте көрөбүз. Мына чоңураак кылып көрсөтөйүн. Ушул видео соңуна жетти, достор. Ассаламу алейкум. Сиздер менен Айым Кыргыз каналы болду. Кийинки видеого чейин сак саламатта калыңыздар. Жана дагы амандашканга чейин тияк бияк дегендей кичине видеону созоюн деп атам. Болуптур, достор. Баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик.